Кийинки уюштуруучулар Каракол шаардык мэриясына тапшырып коюңуздар. Эмки жылкы олимпиадада Каракол шаарынан күтөбүз. Президент Садыр Нуркожоевич Жапаров кызматка киришкенде 21-жылы номер биринчи жарлыгы бул адеп ахлак жана дене тарбияны өнүктүрүү боюнча болгон. Мына ушул жарлыктын алкагында республикада бир нече дене тарбияны боюнча спорттук мелдештер уюштурулуп келатат. Ошолордун катарында мына бүгүнкү мелдеш Балыкчы шаарынын мэриясы тарабынан уюштурулуп өткөрүлүп атат. Бул, албетте, мындай мелдештер мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлердин арасында ынтымактыкты чыңдап, бири бири менен жакындан таанышып, ынтымакты арттырууга өбөлгө болот. Ошондой эле, албетте, ар кандай эс алуу, спорттук мелдештер бул жумушка болгон өбөлгөнү дагы арттырат да. Мына ошондуктан ушундай мелдештер өткөрүлүп турат. Балыкчы шаардык мэриясы тарабынан уюштурулуп, бүгүн ушул сегиз команда катышып атат. Ар бир райондук мамлекеттик администрациялары жана Балыкчы, Каракол шаарынын мэриялары, андан сырткары ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөн бир команда катышып атат. Баардыгы ошо жакшы спорттук майрамдык маанай менен, баардыгы жакшы, мыкты даярдык менен келип катышып атышат. Оюндун жүрүшү бул эми биринчиден, эң жакшысы, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер аябай жакты. Анткени бири бири менен ынтымак, анан баягы өздөрү бири менен таанышып, билишип, мындан ары бири бирибизге иш алып барганга да бир топ жакшы шарттар түзүлүп. Ошонун бири биз жакында жергиликтүү өз алдынча башкаруу 20 жылдыгына жана жергиликтүү Турнирге баардык райондун, облустун район шаарларынан командалар келип катышып атышат. Ошондой эле ыйгарым өкүлүнүн аппаратынан дагы командаларды түзүп катышып атабыз. Байге бул грамоталар, медалдар берилет, ошондой эле акчалай дагы сыйлыктар каралган.